Тойбек Эсенович, айдоочулук күбөлүк боюнча дагы ошо биздин таксист жигиттерибиз көп, ошолор боюнча бир кыскача айта кетсеңиз, текшерүүлөр болуп атат дегендей. Айдоочулук күбөлүктөр боюнча Кыргызстандын жараны азыркы учурда, данное время, Кыргызстандын айдоочулук күбөлүгү 10 жылдык мөөнөтү бар күбөлүк менен перевозка пассажиров, таксиде, башка жумуштарда айдоочулук күбөлүгүн колдонуп иштесе болот. Же болбосо Россиянын мамлекеттик жанагы ГИБДД бөлүмдөрүнө келип, экзамен тапшырып, водительское удостоверение российского образца алып алат. Анан Кыргызстандын жарандарынын көптөрү айдоочулук күбөлүгүнүн чеги жок мурдагы күбөлүктөр менен келип алышат бизге суроолор менен, алар жараксыз. Анан ушул жерде Москвадан, элчиликтен же башка жерден айдоочулук күбөлүк алабызбы деп да суроолор келет. Ала алышпайт, алар өздөрү гана барып Кыргызстандан алып келиш керек. Жол кыймылынан жана ГАИден барып алса гана болот. Бул жерде айдоочулук күбөлүк берилбейт Россия. Демек, Россиянын айдоочулук күбөлүгүн албай деле кыргыз правасы менен иштеше берсе болот экен да? Азырынча болот, эч кандай чек коюлган эмес. Ошо көп. Эгер Россия Федерациясы законун өзгөрткөн болсо, анда официалдуу сайттардан, элчиликтен, миграция кызматынан кабар алып, билип, тактап алышса болот. Чоң рахмат.